Урматтуу Иштерек айылынын тургундары, спорт сүйүүчүлөр, сиздерди 2022-жылдын 7-май күнү Үч Терек айылындагы Муктар Нургазиев мектебинин 10 жылдык бүтүрүүчүлөрү, 1994-жылкы классташтар тарабынан уюштурулуп жаткан айыл ичинде эркектер арасындагы 10 жылдык волейбол жана футбол оюндарына чакырабыз. Оюн эртең мененки саат 9:00дө Муктар Нургазиев мектебинин спорттук аянтчасында старт алмакчы. Убакыт куш, 10 жыл өттү тез эле, бир жылда бир өтүлүүчү жергемде. Айылдагы, шаардагы жердештер, биз күтөбүз, 10 жылдыкка Үч Терекке келгиле. Жалпы жердештер, аксакалдар, ага инилер, баарыңыздар оюнга келип катышып, айылдын абасынан жутуп, чер жазып кетиңиздер. Биз сиздерди оюндан күтөбүз.